объект тоже өзү жооп берет да. Себеби азыр мына киргенде коробкасын биринчи обработка кылдырып, санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө адистеринин бүгүнкү текшерүүсү алгач соода дүкөндөрүнөн башталды. Тойбоз аталышы менен азык чыгарган ишкана адиси эч кандай санитардык талаптарды сактабаган шартта иш кылып жүргөнү аныкталды. Дарыгерлер ага башкалардын ден соолугуна коркунуч жаратып иштеп жаткандыгын түшүндүрүүгө аракет кылышты. Бирок Тойбостун кызматкери орой мамиле кылып, кандай эрежени сакташ керек экенин угуп да койгон жок. Мындан улам Тойбоз фирмасы өз кызматкерлерине жеткиликтүү түшүндүрмө бербей иш баштаганы маалым болду. Санепид көзөмөл борбору ага карата чара көрүлөрүн билдиришти. Дезинфекция да кылынбады товар. Ошого байланыштуу биз Тойбоз компаниясына жетекчисине чакырып, ошол жердекилердин өзүнүн жетекчисине чара кылды. 10 күн мурда Ош шаарындагы бардык банктарга эскертүү кагазы берилген. Анда мындан ары имаратка киргендердин жана кызматкерлердин температурасын өлчөп туруу тапшырмасы коюлган. Бирок тапшырманы эч бир банктар аткара элек. Мындан улам бүгүндөн тарта банктарга дагы рейд уюштурула баштады. Текшерүүдө тепловизор эле эмес, мээлейсиз иштеп жаткан кызматкерлер да аныкталды. Алгач эле Айыл банк жана Доскредо банктын бөлүмдөрүнө 5000 сом айып салынды. Санитарный предписаниеда халбыкта сотрудникте кимде келгенде температурасын өлчөт, журналга жазып туруш керек экен. Мындай талап 10дон ашык адам эмгектенген коомдук тамактануучу жайларга да эскертилген. Ош шаарындагы Курманжан датка көчөсү, тез татым жана кичи кафелер көп жайгашкан аймак. Мындагы компот аталышындагы тамактануучу жайга дагы 5000 сом айып салынды. Дисковрик жок экен, азыр эскерип айттык, аны азыр коюп коюз деди. Жана ошо маскасыз кирүү мүмкүн эмес деген эскертүүлөр айтылды. Жанаша жайгашкан башка тез татым жайларында талап сакталган, эрежелер кынтыксыз аткарылган. Эң биринчи кезекте кардарлардын ден соолугу, саламаттыгы эске алынган. Бирок коронавируска ишенбейбиз деп керсейип талаптарды аткарбаган кардарлар да бар. Андыктан жеке ишкерлер мындай кенебестиктин залакасы тийип, оору күчөп, кайрадан чектөөлөр башталбаса деп коркуп турушканын жашырбайт. Суранып эле айтабыз, без маска кирбеңиздер деп айтсак, түшүнгөндөр болот, түшүнбөгөндөр деле болот. Элде. Талаптагандар болуп атат, бир биринен кыйкырып, урушуп кеткендер болуп атат. Калкты тейлегендер эпидемиялык кырда алгана эмес, жай турмушта дагы медициналык китепчесин толтура жүрүүсү шарт. Мындай талапты сактабаган кызматкерлердин ар бирине 3000 сом айып салынат. Арзыбаган айып пул менен чектелбейт. Санитардык талапты бузуу экинчи, үчүнчү ирет кайталанса, мекеменин иши токтотулат. Мындай шарт менен Ошто 3 белгилүү тамактануучу жайлардын иши токтотулду. Семети жана семейный жана берене кафелеринде кече жапканбыз. Ал жерде дагы биринчи эле ачылган күнү барып жапканбыз. Туура эмес маалыматтар кетип калган. Ош областык жана шаардык санепт көзөмөл борборунун начальниги уруксат берген деген сөздөр болгон. Ал жерге фактически эч кандай уруксат берилген эмес. Эске сала кетсек, мындай текшерүү рейдтер Ош шаарында күн сайын уланууда. Бир күндө 20дан ашык мекеме текшерилет. Алардан топтолгон айып пулдардын өлчөмү 200 миңден ашкан. Эскертүү алган мекемелердин саны болсо 100 жеткен. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.